Направо деп. Жок, машина менен кетип аткан жерден келип тосуп бересиңер, братан. Көрөбүз эми. Кандай имеет право? Кандай имеет право? Болуп атат дейм. Рейд за рулем болгондо кандай өзүңөрдүн машиналар менен тосо бересиңерби? Мен тособуз. Ким сиз, кимди? Тааныштырың өзүңүздү. Мен сизге тааныштырып койдум. Мен көрсөтүң эмеңизди, удостоверениеңизди көрсөтүң. Түшсөңө. Көрсөтөм экен. Всё, сиз удостоверениеңизди көрсөтүң, анан мен көрсөтөм, ака, сизге. Бар жогун көрсөтөм. Мен мына кетип аткан жерде, ух, ака. Кетип аткан жерден келип, ака, машина менен тосуп токтото берген, ондай болбойт да. Ким? Прапорщик Төлөгөнов деп. Прапорщик милиция Төлөгөнов Азамат. Датаңызды көрбөдүм. Датаңызды көрбөгөн? Ооба. Бул жаңы удостоверение. Мына. 24.01.12. Жасап койгонсуңбу? Братан, бул мындай күнгө коюп коеюн, бул магниттен мына алынып кайра салып коюп коесуң, мунучу күнгө эле коюп коеюн. Документтер бар. Ишкере салып ал. Эмнени рейд дедиңиз? Рейд за рулем. Рейд за рулем болсок, рейдтин кагазы болот, ака, токтом болот, токтом чыгарган. Начальник болот. Начальник болот, начальник болот, силерде с собой болот, жаныңарда болот, Кечирип ака. коесуз. Аны биз көрсөтпөйбүз. Сиз барасыз. Ака, дислокация менен турушуңар керек силер, ака, турган жерден, кетип аткан жерден келип токтотуп койсуңар, ака. Киргизип коемун. Каяка киргизип коесуз? Сен Не имеет права. Тонировкаң менен, шторың менен. Түшүндүңбү? Киргиземин азыр, карап турасың. Тартып уже. Азамат бар. Не имеет права деп, мына баруу кайсы мыйзам, кайсы токтом менен түшүндүрсөңүз мага, прапорщик. Кол кармаган, кол кармаган. Алдыңкы капталкы айнектериңизди. Ол пайда деп күнгө коюп коеюн. Мен кетип аткан жерден тосо бересиңерби? Мүмкүн эмес. Жок, сиз мени неме менен токтоттум деп атасыз, туурабы? Жок, трассада алып коеюн. Трассада алып кой. Азамат Үйгө барып алып тагылып туруп. Азамат байке, сиз меничи неме менен тостум деп атасыз, рейд менен тостум деп атасыз. Анан эмне тонировканы айтып атасыз? Бар экен, бар. Андай имеет право. Айтты. Мынаң болбойт, мүмкүн эмес деди. Эркече болду, биречке. Ондай болбойт дейм, таксыр. Андай болот. Ондай болбойт дейм. Сиз неме менен тососуз, мени текшериң ондо. Кандай менен болот анан? Мен подозрение менен түштүмбү? Түшүнүп атасыз, туурабы? Рейд болуп атасыз. Кандай рейдтин токтому? Рейдтин токтому болуш керек. Айт да, бол начальник. Машина менен келип кыз токтотосуңар, өзүңөр служебный машинаңар болобу ушул? Кандай? Законго кичине неме кылгыла да, братан. Не кылайлы? Не имеет права да, болта мыйзамды болтабы? Сен өзүңү таян. Жок, мыйзамды болтабы? Өзүң мыйзамды кетип атасыңбы? Мен кетип аткан жерден токтотуп атасыңар дейм. Мыйзамды кетип атасыңбы? Мен кетип өзүм жолунда кетип, мен мыйзамды кетип, эмне Жок, кылам? мыйзамды кетип атасың, мына алдыңа эме. Алдынан келип токтотуп, машинаңар менен тоскон болбойт да, таксыр, ондой болбойт да. Турушуңар керек, турган жерден тосоткула. Дислокация гана. Бар сенин? Рейдтин токтому гана, көрсөтүң мага, көрсөтөм мен. Документтерим бар. Айттым го, командирден анан начальство. Командирде болбойт, жаныңарда болуш керек. Рейд менен болсо, тем более машина менен тосуңар керек силер. Бол. Документтерин азыр. Жок, документтерди албайм мен. Эмне? Мага текшердиң причинамы? Кандай? Причинаңбы? Причинаны. Жок, мен сага жакшыны айттым да. Атың ким? Атым Улукбек. Улукбек. Мен сага жакшыны айттым да. Ооба. Туурубу? Ооба. Документтериңди алып көрсөт дедим. Рейд Ака. за рулем болуп атат дедим. Ол сен ойлобо. Мына телефондон коркутуп аламын депчи. Жок. Бул жандалбайт. Бул менин укугум. Сенин Тийбең укугуң. буга, тийбең. Бул жандалбайт. Бул менин укугум, ака. Мен өзүмдүн жолумда кетип атсам, машина менен келип өзүңөрдүн служебный машинаңар менен тостосуңар. Жок, тосто, эмне кылабыз? Служебный машинаңар менен келип тостосуңар мен кетип аткан жерден. Азыр келип ушул жерде токтоп, эми ишти баштап атасыңар силер. Ишти баштаган жокпуз биз. Биз ошо айылдарга бөлүнгөн үчүн жүрөбүз. Болуптур, мага болуптур, за рулем экен, рейд за рулем экен. Эмени көрсөттүң мага токтомду? Көрсөтүп кой сен документтериңди. Сен Мен көрсөтөм. сурап атабыз. Мен документ көрсөтөм, ака. Документтериңди алып көрсөтөм. Сиз көрсөттүң мага, причинаны айтып көрсөттүң, рейдти көрсөттүң. Алып сирип коюп берет. Бол. Салып жанына коюп ал. Жок, мен көрсөтпөйм, ака. Буга көрсөттүң, түшүндүрүң мага. Ана рейдтин кагазын көрсөттүң. Ичкен эмесмин мен. Айда бар. Рейдтин көрсөт. Кагаз. Жок, документтерин көрсөтүш керекпи? Не кыласың, болду, айда. Жок, ака, мен документтерин сурап атат. Мен көрсөткүлө рейдтин токтомун, ака. Рейдтин токтому сага барсаң көрсөтөбүз. Мен оякта эми любой водительге ошол жака барып көрсөтөсүң. Кандай начальник? Бизге бербейт. Начальник берет силерге чыгарып, ака. Берет, ака. Начальник должен силерге бериш керек. Дислокация бериш керек силерге. Мына участоктон мына участокко чейин турганга, мынчадан мынчага чейин деп. Сиздер машина менен туруп атасыңар, ака. Эмне кылабыз? Ондай болбойт, прапорщик. Мамлекеттин эмеси жетишпейт. Ондай болбойт, инспектор. Ол биздин күнөө эмес. Биз мамлекет как положено налог төгөп атабыз, силерге төлөп берип атат. Как положено. Биздин айыбыбыз эмес. Ол силер өзү силер требовать этишиңер керек силер. Силер айлык алып атасыңар. Мен көрсөтпөйм документтерди. Көрсөтүп кой. Көрсөтпөйм. Мен келип аткан жерден кыз токтотуп ондай болбойт. Ондай болбойт. Транзит номериңе карап. Майли, ака, эми мен өзүм жолумда келип атам да, болуп жолдо. Жолдош инспектор, мынакей. Мына менин правам. Бере бер. Протокол түзгөндө берем праваны. Билесиз, а? Документ протокол түзгөндө. Сеники, сеники эмес. Мына правам мен так паспорт берем, көрөсүң мына. Как положено көрүң мына. Лук. Бака. Оны алдыңдагыларың алып койгон. Болду, болду. Болду, түшүндүм. Али мында телефонуңду тарткандан коркпой, жандалбайт бул. Болду, болду, ака. Силер менин жанымы албайсыңар, ака. Ооба. Болду. Сен алып көрсөт дагы, ону ызы чуу кылып, ону алып Ооба, кой. ака, Өзүң жаш. Эми документти берип атасың, анда неме болуп, ака, болупту. Мен силерди неме кылдым, ака. Хорошо. Кыла берсең, ол Хорошо. пайда келбейт.